Törtö өзүнүн характери, төрт башка. Пикирге жетпестиктер болуп турат. Биз мынтерле чогулу эле дагы чыктык да эле чыгарган жокпуз. Столмордун үстүндө бир табакта бычок, бир табакта катгандан турчу деп айтып калышат да. Ачка тогузга карабай ушундай билими жок ошол адам болчу да. Эми айкөлгө чакырган ушул бала да. Бирөөнү дагы мен сен кет деп чакырып алган эмесмин. Кир ырдаса беле звезда болуп калат экен деген. Жүрөгүм түшүп. Кио баяр. Чинди. Эдик бар эле жалаң. Эмне болду? Ай, эмнесин? Kutman uba, kutman kora, yaşodu bul dinini. Kumarlana, derim oksa. Hayat olun, yeninini, koyunları incinti. Nişini sandan kıçıkan, aylanayım, kırıcıyı. Салам сол ТВ каналынын жалпы сүйүктүү көрөрмандары, биз кайрадан Жылдыз ТМ рубрикасын улантабыз. Бүгүн бизде өзгөчө конок, дал ушул конокторубуз менен бүгүн кичинекей чагыбызды эстейбиз. Ностальгия десек да болот, легендарлуу Айгөл да бүгүн бизде конокто. Бүгүн бизде Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Сейитжан Асанкабы агабыз, Сүйүн Батыров, маданияттын мыкты кызматкери Токтолдук агам, Улан Казаков жана дагы Замир Назаралиев бүгүн заманда. Саламатсыңарбы? Мынакей агай, буюрса Рамазан айында жолугушуп жатабыз, абдан кубанычтабыз, көптөн бери жолугалы деп эле жолугалбай жүрөбүз. Ороза кармап атасыз. Ороза кармап атасыз, эми ушул эфирден пайдаланып биз дагы балдарыбыздын ушул Айкөл тобунун атынан жалпы орозо мусулман калкына ушул орозо айыңыздар
көп болсун деп айтып коймокчубуз. Себеп дегенде биз барыбыздар ошо орозо кармап атабыз. Орозо кармайбыз көптөн бери, көп жылдан бери. Анан сөзсүз түрдө биз куттуктап кетишке биздин барыбыз да. Жакшы. Асүйүм айке, канча убакыт болуп калды ошол орозо кармап жатканыңызга? Канча жыл болду? Быйыл 3-жыл болду бирсе. Толугу менен кармап атканбыз. Ага чейин кармап көрүп, ачып алып жүрдүк анан. Уже толугу менен кармасак 3-жыл болду бирсе. Жакшы. Жакшы. А бул эмнеке сиздин орозо кармайсыз беле? Быйылкы жыл нерсени кармапсыз? Быйылкы жыл нерсени кармаган жокмун, ден соолукка байланыштуу. Буга чейин кармап жүргөм. 2 жыл 15 күндөн кармадым. А 16-чы күнү уже ден соолугум болуп алып ачып алгам. 2-чи жылында ачып алгам. Чынбы? Ден соолукка шылтоо берем. Чынбы? Негизи ушул орозонун өзгөчө бир касиети бар деп коет да эмне. Көп нерседен өзүңдү тыйып каласың депчи. Анан замирлер мырза айсаңыз кеңесилер, ушул орозо кармаганда сиз көбүнчө эмнелерге, эмнелерден сабак ала алдыңыз? Өзүңүздү кайсы жакка мындай көбүнчө өзгөртүүгө? Негизи орозо кармайбыз. Негизи эми жашоодо өзүм кишини мындай нервный деп коет. Бат нервный деп анан бат өзүнө келген адам. Жумуш ошого байланыштуу да. Нервный жумуш деп коет сияктуу. Орозо кармаган убакта өзүм кишине сабылдуулукка. Сабылдуулукка. Жүрөңүздү. Тамак аштан бурун арыласың. Мурдагыдай түш кирген убакта жей бербейсиң. Режим болот. Сол жактан эң башкысы Аллах таала ибадат. Мусулман парста бул. Ар бир мусулмандын кармашка бул дүйнөдөн өтүп кеткенден кийин диги дүйнөгө барганда ар бир нерсе үчүн жооп беребиз, ошого бир калкан болот да. Жакшы. Анан агай, бүгүн биз ошол Айкөл тобунун жалпы куралганына канча жыл болду? Эмне үчүн Айкөл? Ошо биздин 28 жыл болду мынакей. 28 жыл. Буюрса ошо 30 жылдыгыбызды беребиз деп азыр проект түзүп кадимкидей жаткан кезибиз. Ошон үчүн бул Айкөл деген атты кимдер койду эле, кандайча койдуңуздар эле деп көп сурайт да. Айкөл деген сөздүн өзү мындай алып көрсөк көп жакшы нерсенин баарын камтыган сөз экен да. Айкөлдүк деп коет экен. Биздин Манас атабыз ушу Айкөл Манас деп эмне үчүн аталган ошондон бери билсе керек. Бул бардык жакшы кемеңгер адам, бардык жакшы нерселердин баарын ичине камтыган сөздүн төркүнү ушу Айкөл деп айтылат экен да. Биз муну жөн жерден алган жокпуз. Ушу атайын ушу 94-жылы өзүбүз чыгардын астында мен көп эле айтам, биз мынтип эле чогулуп эле дагы чыктык деп эле чыга алган жокпуз. Биз жарым жылча өз эч кимге билинбей өз ич ара ушу даярдандык да. Себеп дегенде бул кыргыздын аспаптарын ушу электрондук аспаптарга айкалыштырыш, синтездештириш бул өзү мындай болобу болбобу деген эки ойго келип калды да. Ошон үчүн жана бизде фольклордук эстрадалык деп чыкканбыз да. Ошо фольклордук биздин кыргыз аспаптарыбызды ушу эстрадага айкалыштыруу, синтездештирүү кандай болуп калат, элге уят болобузбу деген бир сөз туруп калды да бизде. Анан кел эч кимге көрүнбөй даярданып көрөлү деп биз ошо бир мектептин подвалында 6 ай даярданганбыз. 6 ай даярданып анан ушул эмеде Каракол шаарында биринчи презентациябызды ушу күз маалында бергенбиз да, ошол эсимде. Подвалда? Жок, башка нерсе жок беле мисалы үчүн. Презентация. Эми ал кезде бизге подвал жакшы сүйөт деген. Тынчырак. Эч ким көрбөйт, тынчырак. Анан Миша деп дейт эч кимчи. Ошондой мектептин бир эмеси бар эле, подвал. Подвал десек мындай такыр эле жер төлөө эмес. Дай эле такмакай эле кандейка деп койчубуз. Өзүбүз бул музыканттар билет кандейка эмне экенин. Ошо кандейкада эме кылчубуз да, даярданчубуз. Фольклордук аспаптарды айкалыштыруу биз үчүн мындай оңой боло турган жок. Себеп дегенде бул аранжировкасы дагы инструментовка деп коет орусча айтканда, ошонусу оркестровкалардын баары
нан алып, ошолордон мындай ошо айтканда проба жасап көрүп анан ошо кошулуп калды. Кошулганда да ар бир аспаптардын үнүнүн өзүнүн айкалыштуулугу кандай үнгө, мисалы үчүн гитара менен кайсы биздин аспабыбыз айкалышат, жарашат. Ошондой нерселер көп эме кылып жүрдүк. Эксперимент кылып буюрса ошо 28 жыл мурун ошолорду чыгарган алгачкы топтордун бири биз болчубуз. Азыр болсо өзүңүздөр байкап атасыздар. Биздин жаштарыбыздын кайсы аранжировкасы болбосун сөзсүз түрдө бир кыргыздын бир аспабын кошуп жасап калышты. Мына ошол башкатында айкөлдө отурат. Негизинен амнеки азыркы тапта астыңызда чогуу ырдап жүргөн балдарга чейин канча бала командада болуп келет? Бул азыркы ушул менин жанымда отурган составым меники үчүнчү состав да. Биринчи состав эми бул анын үстүнө тиги 94 жылы билесиздер кандай 91 жылы союз отурат. 94 жылдары ушундай бир аябай катаал мезгил болуп турганда чыгып турбуз. Бул өнөргө чек жок экен деп ойлоп калдым да мен. Себеп дегенде ушу астыбызда, дасторконубузда даже наныбыз жок күндөр болуп калганда ошого карабай ушу көгөрүп атып чыгып ушул даражага жеттик да. Себеп дегенде өнөрдө чек жок экен. Мен ошо ушундан билдим, ошо өнөрдө чек жок. Андан бери мынакей канча жылдар өттү, ошол балдарымдын биринчи составымдын ал кезде биринчи составта менден улуулар, улуу да адамдар болчу. Орусча баягы единомышленник деп коет, ошо единомышленниктер болчу биринчи составым. Ошо биз тиги Маянага карабай, ошо акча ачка тогузга карабай ошолорду чыгарыптырбыз азыр ойлосом. Кээде ошо мен азыр башка мындай сферада иштеген жолдошторум айтып калат, көргөндөр дасторконуңузда столуңуздун үстүндө бир табакта бычок, бир табакта каттык андан турчу деп айтып калышат да. Себеп дегенде ушу тамекин түбүнө жок калганга чейин жеп коюп койчубуз деп баягы иштеп атканда балдар жакшы билет го, бул нерсе мындай бир күндө бир эки пачка жөнүнө кеткен күндөр болчу. Иштеп атканда эч нерсени сезбей да каласың да. Ошо сүңгүп кирип алып 10-12 1-2 чейин иштеген күндөрүбүз болгон. Азыр ушу элестетсем ошентип жүргөн, анан ошо ушул даражага жеткирдик дейт. Сүйүнбай экен келип калышын сурайлы. Кандай болуп келип калдыңыз? Деги эле эмне үчүн ушул айкөлтөгүн тандап алдыңыз? Билбейм, бул эми Кудайдын буйругу окшойт. Окууну бүтүп атканда, консерваторияны аяктап атканда ушу Совет Баке менен бир тойдо жолугуп калдык. Тойдо жолугуп. Мен ошол ресторандарда чымдал кезде, окуп жүргөн кезде ошо бүтөйүн деп атып, 5-чи курс болчумун да. Ресторандарда чымдан Совет Баке келип калды ошо жака. Конок болуп. Анан ошол жактан ырдап атып эле Совет Бакеде чыгып, өзүм конокторун ырлатырдап кошо коштоп 2-чи улустарды алып ийип Совет Баке ошол жактан өттү. Балдарды жолдоп аттым эле 3-чү составда. Келгениңизге канча жыл болуп калды? 2011. 11 жылга кетти да. 12 жылга кетти. Уже 12 жылга кетти. Мы 3-чү состав менен 12 жыл. А то бирөөлөр аябай мактанды эле, менден 240 бала алмашкан деп. Мен андайым жок дедим. А жана айтып калбадыңыз сиз менден уулулар бар болчу депчи. Алар азыр канча жашта? Алар азыр где-то бир 65 тегереги болуп калды. Басист Абдылас деген байкем бар болчу. Ошол байкени дагы мен мындай эме кылар элем да, ошо жалгыз музыкалык мындай билими жок ошол адам болчу да. Бирок нукура талант. Өзү бас гитарада ойнойт. Бас гитарада ойнойт, нукура талант. Нотаны алдына коюп койсоң, нота менен ойнойт. Таң каласың да ушундай окуган эмес. Таланты бар болчу.
Özü başında bu kişi ilgeri bizdin Karakolda Pej Institut'ta Jaş Tolkun degen ансамбль болгон. Биздин азыркы Кыргыз Республиканын эл артисти Түгөлбай Казаков агай жетектеген ошол. Ошондо басист болуп иштеген. Ошол жигит. Анан ошо Жаш Толкун таркап кетти. Таркап кеткенден кийин анан ошол киши менин көз алдымда калыптыр. Ошо кишини издеп таап биздин составга кошконбуз да. Жакшы. А мисалы үчүн азыр билими жок болчу деп калдыңыз. Буланбеке, сиздин ушул музыка жанрында билимиңиз барбы? Madalyatın muhtısını alandan gibi bakmış. Benimki 14 yıllık bilimim var. Ben Şubin adında Uzukalık Mektep'te okudum. Kurenkeyf adında Uzukalık Okucay'da Kaldım Alda Basan adında konservatoriyalı İlgilikti, ayakta büktük. O şunda 2011 ayakta konservatoriyalı bütü otkanda şu Suyun Dosun Al вакытта уже Айкөлдү ордоп аткан. Мен ошондо эне Айкөлгө чакырган ушул бала да. Ошондосун, ошондо эсимде бар мен 2012 октябрь айында келиптирмин. Эсимде калган да. Анткени кантип текшерген мени? Сайтбеке жанагы салам калпында нананай деген жер бар го. Ошону тарыдасаң алам деди да, тамашалап. Мен шырлылардан. Азыр кандай болсун? Мен аны айнара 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 Азабек, мисалы үчүн жаңы келгенде өзүңөн улуу адамдар менен иштешүү аябай эле кыйын болсо керек. Башында келгенде аябай коркам. Сайыт байкен көргөндө мен жүрөгүм түшүп эле жарылайын. Аты ким десе Совет деген. Совет деген. Эме болом? Коркунучтуу эле мен. Чоң адамда коркосуң, чын башында коркосуң адамды. Өзүң жаш болсоң анан теледен жүргөн адамдар, сен кичинекей кезинен көрүп келаткан адамдар, бүтүн Кыргызстан таанып, бүтүн Кыргызстан эмес, бүтүн Кыргызстан, Казакстан, башка мамлекеттерди таанып бул адамдар. Өзүм ушу негизи Айкөлтөгүн ырлары менен чоңойгом да айылда. Ага коркуу сезим болгон башында аябай эле. Сүрдөбөсүң? Сүрдөбөм, сүйлөй албай. Сайт бекен жанында титре, терде. Азыр кандай калды? Аз деле бакам. Биз баягы Турцияга барганда Төлөм Шокеев ошол кезде эме болчу, посол болчу да. Эми Төлөм Шокеевди ким билбейт? Баары билет да Төлөм Шокеевди. Ошол агайыбыз мындай биз аябай ошол агайды биздин поколение аябай жакшы көрчү да. Себеп дегенде ошол Болот Шамшиев, Төлөм Шокеевтердин убагында не деген кинематография, кыргыздын кинематографиясы аябай өнүктү. Анан биз Турцияга чакыртты, Турцияга барсак эле ошол агайыбыз астыбыздан чыгып атты. Ким Замир айткандай сүрдөө эмне деп айтабыз дейбизби? Сүйлөй албай ал кишигечи. Ушундай сүрдүү киши болчу ал дагы. Мен ушу сүрдөйт десе мен да бир адамдан сүрдөгөм. Демек убакыттын өтүшү менен ал деле жок болуп кетсе керек. Анан эмне үчүн ушул балдарды алмаштырасыз? Эмне үчүн ушул эми кеткендердин себептери? Кеткендердин себептери биринчиден бул ансамбль болуп чыгыш өтө оор, өтө оор. Мисалы үчүн ушул жерде 3 балам турат, 3 баламдын характери 3 башка мисалы үчүн. Төртөөбүздүн характерибиз 4 башка да. Ошол мындай бир муштумда жүрүш керек деп айтамчы. Мындай жуурулуп, жабылып жүрүш керек да. Ынтымактуулук. Андан кийин бул кетип калган балдарымдын себептерин айтайын. Мен алар менен мына бүгүнкү күнгө чейин эле байланышам. Биринчиден жашоо турмушка карап айынан кетип калышты. Экинчиден ушу башка жакка которулган себептен кетип калды.
Üçüncüden, üçüncüden bay yübülölük turmuştun aynan. Şunday oluştu. Alardı men bir barına gezip sülüşsüyünüz olup bir önü daha men sen get dep üç vakti kola almıştım bunu özlerim. Jakış baldarı, muzikant baldarı. Mağa oşol muzikant çağı köbünçe tasir edip da oşol içinde. Ушундай себептер менен, жүйөлүү себептер менен кетип атышты да. Ачык эле келип кеттик, мындай 1-2 күндө ырдап антип-митип кеткендер аны айтпай эле коёюн, алар ушундайлар болду да. Аларды мен эсептейм. Андайлар болгон сөз. Чыгып эле ырдасам эле звезда болуп калат экен дегендер болгон. Мисалы үчүн Азимов, Адилет Азимов деген жигит жүрбөйбү? Ошол бир кирип бир мне кажется, даже бир 10 күн чөлөп эле ырдап чыкты бир эме мени менен чогу. Бая фонограмма менен ырдашты. Андан эле жоголуп кетти. Мисалы үчүн өз эле. Бул мындай оңой нерсе деп көпчүлүк ойлошот да. Чыгып эле ырдап койсо эле деп ал нерсенин аркасында эмне деген аракеттер жатат, эмне деген жумуштар жатат баягы. Сахнанын артында деп коет го. Сахнанын артында турмушубуз кандай? Ошолордун баары айкалыш керек да. Ар кимисинин характери ар кандай деп калмаңыз. Характеристика белгисип кандай? Кечип келген кимиси? Көбүнчө кечип келген болот. Уйкучу. Мүнөздөрү бул балдар мага чейин кандай билбейм, бирок мага келгенде кадимкидей мүнөздөрү оңолот да башка себеп дегенде адамды мындай эме кылып тарбиялаш керек да. Адам эгерде деринде болсо өзүн карап, өзүнүн баягы арзак бери жагын карап, өзүнөн өзү түзөлүш керек, өзүнөн өзү оңолуш керек да. Вот ошол мындай зээндүү балдар болсо, зээни жок балдар болсо өзүнөн өзү эле жоголуп кетиши мүмкүн да. Бекер айтпайт да ошо. Бактаалай деген тоголок деп. Бак берсе адам оңолот, бак бербесе адам өзүнөн өзү жоголот деген ошол да. Сүйүнбайке уйкучу экен, бул жакчы. Бул жак шайыр Уланбай. Дайыма. Дайыма чын шайыр анан бул өзүнүн немесин тамашага да салып айтат. Баягы мындай да айтат. Билбейм, бул балдарга ошо 10 жылдан бери мындай көнүп алдым бу. Мен буларга мындай положить деп жүрө берем да. Депчи. Өзүмдүн балдарымдай болуп калды. Анан бул ким болсо муну 2-3 жыл болду келгенине. Мен бул жашар келдик дейм. Жаш азыр элпек дегенде. Кайда десең жүшөкө чуркайт. Жумшасаң жөнөйт. Ашал. Сүйүнбайке, чыгармаларды тандоодо көбүнчө баягы сизге эртерээк келгенге тандаганга жардамдашсаңыз керек. Азыр мындай цивилизацияда келгенде колдоп коюп отурдуңуз да. Чыгарманы чогуу эле тандайбыз. Баягы эмеге жарашат, илхомго жарашат да. Жүрүп буланга биринчи идея келип калышы мүмкүн, же замирге келип калышы мүмкүн, же советбекке, же мага. Кимге биринчи идея келип калса, ошого келип ортого салабыз. Салып анан талкуулап турган ошо улап кеткенге аракет кылабыз да. Ошо чыгарабыз да биргечи. Окшойт чечим менен. Бирөөдө моу айткан боюнча болот деген эмес да бизде. Андай жок. Бул негизи музыкада андай болбош керек да. Мисалы үчүн биз баягы сольниктер эмеспиз да, биз деген ансамбль деп коет биздечи. Ошол ансамбль болуш керек да. Ошон үчүн мисалы үчүн мен мына моурду жараттым, давай только ушуну ырдайбыз деген бул. Мисалы үчүн мен өзүм сольник болсом мен өшөтмөкмүн да. Мага себеп дегенде мен өзүм жараттым, мен өзүм ырдайм деп. Мен мисалы үчүн жаратып туруп ортого коебуз биз, анан баарыбыз ошону тескейбиз да. Моо жер мындай болуптур, тигинде болуптур, моу сөзү мындай кылса кандай болот, тигүү деп анан бир эмеге, орусча айтканда мнениеге келип, бир пикирге келип анан аразылык кое алабыз да. Мисалы үчүн кээ бир жетекчилер жеке аткарууга, жекече өзүнчө бир чыгарманы иштеп чыгууга уруксат беришпейт экен го. Сиз уруксат берер эле окшойсуз. Мен жок, мисалы үчүн эмне үчүн
Мен усап берем. Себеп дегенде өзүнүн дараметин дагы бизнес сырткары көрсүн да кандай болот. Кандай болот экен да? Ошол анын бул бул нерсе жөнөкөй нерсе эмес. Мисалы үчүн бир ырды ырдап чыгып койгон эле, ошол ырды чыгарып, ошол ырды жаздырып, ошол ырды аранжировкасын жасап, анан ошол ырга жараша кийим, целый бул өзүмдөй бир тоголок жумуру нерсе да. Ошону көрсүн, ошону бир жолу, эки жолу көрсүн, анан кандай болот? Болот бекен андан ары, чагалат бекен, чагалбайт бекен, же имиджи бар айкөл менен чыкса кандай болот экен ошол нерсенин баары. Мен буларга запишат этпейм. Чыга берсин. Ал запишат эткен бул эме да? Заманга туура келбей калат. Азыркы заманга. Азыркы заманга. Илгери болсо бир жөн. Тет дегенде отурган. А негизи эле мына буланда эке өзүңүз ушул командада жүрөсүз көптөн бери, анан сөзсүз эле баардык укмуш жакшы болор бит да, кээде баягы келишпей калган учурлар болот. Болобу ушундайлар? Кетишпей калган? Келишпей калган. А, болот, болот. Сиз баарын ачык айтат деп койдуңуз, ачык айтып койдуңуз. Мен калбай да албайм эч качан. Калбай да албайм деки. Өзүнө биле. Чын. Тамашага салып турат. Пикир кетишпестиктер болуп турат. Неден чыгат ошолор? Чыгынды чыгат. Тамаша. Жок, эмнеден чыгат эми? Аны ачыш кыйын, ар нерседен чыгыш. Эме, майда чүйлөп. Майда чүйлө эле бул. Болот эми. Долбогон нерседен чыгып кетет, например, муну тескери коюп койдум. Биз Куран окутмакчы оңгой деп коет да, мисалы да. Жок, бул боло берет деп коет. Тиги болсо болбойт дейт да, ушундай эле чыгып кетет. Чоң бир көйгөй жаралы эле деп коет. Анан кийин кайра мынтип турган тумакка кирип калабыз. Бирок көп пикир келишпестик болбойт бизде. Ансамблдеде ынтымак бар, эң биринчи ынтымактабыз. Мынакей майда нерседен чыгып калат дедиңиз, анан буюрса 30 жылдык берүүбүз атпайсыздарбы? Ошого дагы мүмкүн баардык мурда ырдап кеткендер дагы чогуу келет. Биз 25 жылдыгыбызда 20 жылдыгыбызда чакырганбыз. Анан чакырсак мен ошо составтарыман экөө Россия жакта экен. Кыргызстандан тышкары экен. Үчөө келди, э? Төртөө келди. Төртөө келдиби? Төртөө келди. Аларга ошо маданияттын мыкты кызматкерин алып берген. Себеп дегенде ошо айкөлдү жаратуудагы чоң эмгектер ошолордуку да. Маданияттын мыкты кызматкери болушту. Буюрсам ушул 30 жылдыкта дагы бир сыйра кабар беребиз, э? Сөзсүз түрдө. Кабар беребиз. Бул жакта Бишкектегилер да, Бишкекте жүргөндөр да бар. Ошолордун ичинен өзүңүздөр жакшы билесиздер. Рамис Алиев ошо айкөлдө иштеген, азыр Кыргызстанда бирден бир жакшы алдыңкы аранжировчулардын бири. Биздин азыркы чыгармаларыбыздын көпчүлүгүн жасап жүрөт. Аранжировкаларыбызды. Ошол бар. Чолпонтода сыбызгы тарткан Ырысбек деген балам бар, баягы эң башында ошо сыбызгы тартып, чогор тартып жүргөн. Мен билгенден Жылдызбек, Караколдо бар, Тофик бар биякта, ударник. Тофикбеке да силерде бар, э? Ошолордун баары чогуу баштаганбыз. Бир единомышленниктерибиз да ошо. Ошолордун баарын буюрса ушул Бишкекте болуп турса 30 жылдыкка. А мисалы үчүн азыркы тапта өзүңүз көрүп атасыз, топтор кадимки эле атайын өзүнчө 5-6 кыздан, балдардан куралган топтор көбөйүп баштады. Алардан айырмаңыздар, албетте биз билебиз, легендарлуу айкөл тобу депчи. Дагы да болсо өзгөчөлүк кылуу үчүн эмне иштеп атасыздар? Дагы да болсо ошо өзгөчөлүк кылуу үчүн ушу балдар менен ушу 1-2 жылдан бери сүйлөшүп жүрөбүз, дагы 1-2 чыгарма жаратып койгонбуз. Бул биздин Кыргызстанда капелла жанры жок да. Жок койсо, жок эмес, даже жок. Жок койсо, эшиктен мурдабайт. Бул капелланы ырдаш үчүн көбүндүүлүк да, көбүндүүлүк. Кыргызчасы эле. Көбүндүүлүк. Көбүндүүлүк, анан мындай аспаптын коштоосу жок. Орусча без сопровождения депчи. Ошондойду капелла дейт, ошо капелланы буюрса
концертибизде бир блогун ошо ушул жанр менен өткөрсөкпү деп сүйлөшүп атабыз. Бул дагы оңой боло турбайт, себеп дегенде гармония аябай кооз, жакшы, элге укуктуу болуш керек экен. Ошол эле нерсенин баары өзүбүзгө мындай меме кылып алдык. Буюрса концертибиздин бир блогу ошол менен болот. Сөзсүз түрдө концертибиз жандуу жандуу өтөт. Анткени замандын талабы ушундай азыр. Эгерде ошончо жылдан бери жүрүп анан биз тиги фонограмманы берсек биз уят эле болобуз да, элге дагы, жерге дагы дегендей. Ошон үчүн бул нерсени азыртадан камданып, азыртадан проектисин жасап ушундай кылып атабыз. Бул төрт блоктон турат. Төрт блоктун ар биринде 5-6 ыр болот. Сөзсүз түрдө бир блогун эстрада жанрында кылабыз, экинчи блогун мынакай капелла жанрында, үчүнчү блогун элдик аспаптар менен кылабыз, анан төртүнчү блогун эстрада симфониялык деп атабыз, эстрадный симфонический оркестр деп. Эгерде ушул эстрада симфонический оркестр ачылат деп атат, биздин оозга чейин ачылып даяр болуп калса, биз ошол оркестр менен ырдайбыз. Ошондо төрт жанр менен ырдайбыз да, төрт блок менен ырдайбыз. Буюрса, аманчылык болсо анда көрөбүз, анда келиңиз, ырдап калдык, бир ырдабайлы ага э. Азыркы Кыргызстанда айрыкча бир эле жумуш менен же болбосо бир эле чыгармачылык менен жүрүш мүмкүн эмес. Кошумча жумуш керек, анан көрүштөргө да кызык болсо керек, булар эмне менен алектенет деп. Азыркы учурда эмне менен алектенип жатасыз? Туура айтасыз, бул бир гана чыгармачылык жол менен жүрө бериш, үй-бүлөнү багыш керек. Бул турмушта боорчулукка келип калат да, ошон үчүн
Мен балдарымда азыр бир эмес, бир эки жерде иштеген иштешет. Анан чыгармачылык менен алектенебиз. Өзүмдү айтып кетсем, өзүм ошо Бишкек шаарынын мэриясынын алдында департамент бар. Культура, спорт жана жаштар менен, туризм жаштар менен иштеп. Ошо жерде иштейм мен өзүм. Мен жандагы балам болсо музыкалык искусство мектеби бар. Искусство мектебинде иштейт. Анан өзүн дагы дагы бир жерде ошо мындай балдар бар, балдар бар, алар мектеби. Булан балам болсо дагы бир мектепте иштейт. Анан Карамолдо Орозов оркестри бар го, ошондо контрабасист, контрабаста иштейт. Контрабаста ойнойт. Ойнойт. Өзү контрабасист. Контрабандист. Контрабандист. Контрабанда мага жагып кеткен болсо, немеде бажы. Бажы кызматкеринде кызматкери болуп иштейт. Бажы тармагында. Ошол, анан чыгармачылык. Жакшы. А мисалы үчүн ушул даярдыкка канча күндө бир жолу угуп даярданып турасыздар? Күндө болбосо керек? Кээде если керек кезде биз күндө дагы жолугушубуз мүмкүн да. Убакыт бөлөбүз да ага. Себеп дегенде мына эми биз баягы концерт берер учурунда биз күндө кезигип машыгып турушубуз керек да. Эми азыр ошо жумасына кезигип турабыз. По телефону. Анан ушундай бир жакшы эме чыкканда бул телефондо бир жакшы жери бир ылкабыз келип калганда телефон менен таратып ийип морукин карагылачы кандай болуп атат мнениеңер ой пикириңер деп жазышып анан жерде бышып калганда чогулабыз дагы отуруп жасайбыз ошол нерсени. Ушундай азыр. Жакшы. Мынакей бүгүн Орозо болсо дагы өзүңүздөр Орозо туттуп атсаңыздар дагы келип майып бергениңизге чоң рахмат. Анан булан мынакей буюрса маданияттын мыкты кызматкери деген наамды ким эле алат да. Анан келиңиз ошол маданияттын мыкты кызматкеринен бир чыгарма сурааналы. Достор, бүгүн жылдыздай рубрикабызда легендарлуу Айкөлтө болду. Ага сиздерге чоң рахмат, алтындай убактыңыздарды бөлүп келип бергениңиздерге. Келиңиз анда жалпы элибизди Рамазан айы менен куттуктайлы. Жакшы болот анда ошо атайын убакыт бөлүп сиздер дагы ушу Рамазан айында келип бөлүшүп отургандарыңызга сиздерге рахмат. Чоң орозоңуздар кабыл болсун. Жалпы ушу элибизге айтарыбыз. Розоңуздар кабыл болсун, Кудайым ушул
айда бардыңыздарга жакшылык алып келсин. Жакшылык, жакшылык. Жалпы кыргыз элибизди ороза айыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Кармаган орозаңыздар кабыл болсун. Аллахыбыз кылган ибадаттардын баарын кабыл болсун. Амин. Мен дагы кошулам. Кармаган орозаңыздар кабыл болсун. Өлкөбүздө тынччылык болсун. Биздин билип билбей калган күнөлөрдү кечирсин Аллахым. Баарыңыздарды айлардын султаны болгон орозо күнүңүздөр менен куттайм. Негизи орозо күнүндө баардык айтылган ой болот, тилек болот, баары кабыл болот деп. Андыктан мен ар күнү ооз бекитүүдө да, ооз ачууда да бир нерсени каалайм. Кыргызстаныбызда тынчтык болсун, элибиз ыйлабасын, кыйынчылык келбесин. Анткени дүйнө жүзүндө азыр болуп жаткан бир кыйынчылыктар баарыбыз көрүп жатабыз. Ошондуктан мекенибизде тынчтык болсун, калган баары болот. Сизге чоң рахмат. Чакыргандарыңызга да чоң рахмат. Буюрса, Жалаңган Айкөл тоонунун өзгөчө сонун чыгармаларын Соло медиа порталынан көрө аласыздар, уга аласыздар. Андыктан бизден алыстабаңыздар деле.